Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, саламатсыздарбы? 11 май 2024 жыл, Бишкек шаары. Алдыда кечки курстарга көз жүгүртүп алыңыздар, достор. Каналда жаңы болсоңуз, бизди колдоп, бирден лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Айыл банк, бүгүн банктар иштеп атат, достор. Доллар 88 сом 50 тыйын, евро 94 сом 90 тыйын, рубль 95 тыйын. Обменканы көрөбүз, обменкада кандай болуп атат? Доллар 88 сом 70 тыйын, евро 95 сом 20 тыйын, рубль 95,3 тыйын. Эко Исламик банк, бул жерде доллар 88 сом 40 тыйын, сатылышы 89 сом 30 тыйын, рубль сатып алуу 95 тыйын, сатуу 97 тыйын, казак теңгеси 0,14 тыйын. Лидер акча алмаштыруу жайында: доллар 88 сом 70 тыйын, евро 94 сом 70 тыйын, рубль 95,3 тыйын, дирхам 23 сом 50 тыйын. Бакай банк, доллар 88 сом 50 тыйын, евро 95 сом, рубль 95 тыйын, казак теңгеси 0,13,5 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикир комментарий калтырыңыздар. Тапкан акчаңыздарга береке берген болсун. Бишкекте жаан жаап атат. Сиздер кайсыл жактан көрүп жатасыздар, комментарий жаза кетиңиздер.